На биз азыр Чехияда жүрөбүз, Чехиянын Прагасында жүрөбүз. Артыбызда мына Чехия бүтүндөй көрүнүп турат. Мен YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, булардын баардыгы ушул Foreverге иштегенден, биз бул жакка негизинен финансылык билимибизди өзгөрткөнү келгенбиз. Бүгүнкү күндө бир автобузда 50-ден ашуун адамбыз. Сонун позитивдүү команда, гид менен Муштатай сонун эс алып алып атат жана ошону менен эле биргеликте бүгүн WhatsApp группабызда Кыргызстанда калып кеткен биздин жарымыбыз айлыктарын алганын сүйүнчүлөп ыраазычылыгын билдирип атышат. Андыктан эгер сиз дагы бир ушундай саякаттоону же кошумча киреше табууну же болбосо өзүңүздүн деги эле жашоо стилиңизди жакшы жакка өзгөртүүнү кааласаңыз, анда сөзсүз түрдө байланышыңыз, биздин командага кошулуңуз. Биздин команда менен сиз сөзсүз түрдө жакшы багытты таба аласыз.